Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жылкы күйөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22 июнь 2025 жыл, Чүй облусу, Токмок жылкы базарынан ушундай жылкыларды көргөзүп беребиз, туугандар. Өтө чоң чоң. Каяктан келди дейсиз? Алтайдан келиптир. Бул жерде ургач эркекпи? Булар баардыгы эркек айгырлар. Мына алды жагынан да көрсөтүп беребиз, азыр арт жагынан көрүп туруңуздар. А буларычы? А булар бээби? Боз бээлер. Мына жалпы саны канча бар? Караңыздар. Канча? 50 баш. Баалары канчадан канчага чейин? Короче, биелердин 160 баштап 200. 160 000 сомдон баштап 200 000 сомго чейин. Мына Алтайдан келген жоон жоон, чоң чоң бээлер экен. Достор. Мына айгырлар канчадан? 170 000 сомдон баштап 210 000 сомго чейин чоң чоң айгырлар экен. Жаштарычы кандай? 1,5 жаштан баштап 3 жашка чейин дейт. Мына 13 жаш дейт. Быштылар экен да, эң чоңу быштылар. Азыр алды жак. Алды жагынан өтүп да көргөзүп, анан байкенин номерин алып берейин. Туугандар, могу жакта да бар экен. Ушул дагы кирет экен, туугандар. 5 жаш экен мына. Аха, чоң экен аябай. Дорбосун чыгарып турат го. Чиркин. Мына. Караңыздар. Туугандар. Бо, бо. Момундай болгон. Бышты деди. Же 5 жаш деди окшойт. Мына кашкалар алдынан көрүңүздөр. Достор, туугандар. Номер калтырып коюңуз. Телефон номер кана? Мынакей. Айтыңыз. 0558. 0558. 649. 649. 777. 777. Базардан кийин кайсы райондо болосуз? Токмок. Токмоктун өзүндө экен, э? Мына, Токмоктун өзүндө чоң чоң эркектер экен булар. Мынакей, бул жанакы бээлер алды жагынан. Достор, туугандар, караңыздар. Жанакы номерлерге байланышсаңыздар болот. Чоң чоң бооз деди, э? Могу да жакын бооз экен, көрүнүп турат мынакей. Желиндерин көрүңүздөр. 6 айлык экен. Жанакы номерге чала бересиздер, достор, туугандар. Эми өзүбүздүн жергиликтүүлөргө өтөбүз. Могу жакта айгыр бар экен. Могу жакта алалар бар экен го. Булар канчадан? Ассаламу алейкум. Бул 235 миң. Бул да сизге карайбы? Ооба, бизге карай. Бул да сизге карайт. Эки асы, 5 жаш. 5 жаш дейт, эки асы. Көзүн караңыздар, чекир экен, э? Мынакей. Мына. Өтө чоң экен. Азыр кысырбы бул? Бул кеч бооз. Кеч бооз экен. Баасы канча дедиңиз? 235. 235 миң. Жанакы номерлерге кайрылса болот, э? Болот. Мына ушул жакты магачы. Көрүңүздөр. Бул дагы ушул сиздики? Бул дагы ушул байкеники экен, августта туйт. 3 асы жашы. Мына бооз экен. Мына желиндерин көрүңүздөр. Кана? Мынакей. Чала бересиздер. Макул, жигиттер. Кеттик эмесе. Мынакей, бул тайды тартып койду. Тайын канча? 65 миң сурап атат. Эки тай, э? 65тен. Ургачылар экен да? 65 миңден суралып атыптыр. Жаштарычы? 1 жаш. 1 жаштан өттү дейм, э? 1 жаштан бир аз өттү да. Эми 1 жаш. Кеч туулганбы? Азыр мен алдыңа өтөйүнчү, иним. Азыр инимдики алдынан тартып көрсөтөйүн. Тартып кой деди, мына. Караңыздар. Номериңи айта бер. 0706. 0706. 23. 23. 10 10. 10 10. Кайсы районда болосуң? Станция Иванов. Станция Ивановкада болот экен, достор, караңыздар мына. Мына, туугандар, бул жерде аябай көп тизилип турат, байлап коюптур. Хоппа. Акырын. Тебет го азыр. Мына көрдүңүздөрбү? Канчадан? 110. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Иштер жакшыбы? Жакшы. Каяктын? Ысык-Атаныкы. Ысык-Атаныкы, Чүйдүк экен, Ысык-Атаныкы мына. Жаштарычы? Алтоо эркек. Алтоо эркек. Бешөө ургач. Бешөө ургач. Баалары бар бирдейби? Баары бирдей. Канчадан? 110дон сурап атам. 110дон сурап атат, түшүп берет. Номерин калтыра бер. Баары местный тай. Местный тайлар экен, э, мына. Караңыздар. Номериңизди калтырыңыз. 0703. 0703. 20 03 20. 20 03 20. Эгерде кимде кимге ушундай керек болсо, чалсаңыздар болот. Алты эркек. 5 ургачы, 6 эркек экен. Доставкалар боло берет, э? Болот. Болот, буюрса. Мына Чүйдүн Ысык Атадан ушундай кунан. Кунандар эми булар, э? Жок, 1 жаш жаңы. 1 жаш, жаңы. Жабактар экен да, э? Мынакей, чалсаңыздар болот. Бул дагы ошого киреби? Бул да ошого кирет. Чоңураак экен бул, э? Чоң. Чоң, мынакей, достор. Мына ушул жерде дагы бар экен. Пилигримдин тукуму. Пилигримдин тукуму. Атасы эки машина уткан. Жүгүрүп жүргөн да күлүктөр, э? Атасы эки машина уткан экен. Жашы кандай? Жашы мына 2 жаш болду, 06. А, 06 23, 2023-жылы табуросун көрдүңүздөрбү? Эркекпи? Эркек экен, э? Канча сурап атасыз? Жаңы үйрөтүш керек, жаш. Мына, саяпкерлер, көрүңүздөр, үйрөтүлө эле экен. Биздин каналда саяпкерлер болсо, караңыздар. Баасычы? 150 деп атам. 150. Сүйлөшөбүз дейт. А, акча керек болуп аткандан сатып атасыздар, э? Туяктары бар, ден соолугу жакшыбы? Бутунун аркан алдырып алган. Кайсы? А, мындайынан, э? Артынан, э? Терисин эле алдырып койгон. Терисин эле алдырыптыр, сыртын. Мына. Байке менен сүйлөшө бересиздер. Номерди калтырып коюңуз. 502. 0502. 79. 79 13. 73. 73. Мына, артынан да көрсөтүп коеюн. Негизи ички узун субага экен да. Күлүк чуркаганга. Мына. Жашы кандай дедиңиз? 2 жаш жаңы. 2 жаш жаңы болуптур. Кунан болду да, э? Эми болду. Эми болуптур, бирок чекчейген экен. Салсаңыздар болот. Аха. Достор, туугандар, мына. Азыр биз деген тетиги бээлерди көрүп коелу бир. Кулундуу бээ көрдүм эле могу. Сурайлычы. Кулундуу бээ канча? Баасы 130, 130 миң сурап атыптыр. Кулуну ургач. Канчанчы кулуну? Эки. Экинчи кулун экен. Жаш бээ экен, э? Жаш бээ экен, мынакей. Достор, көрдүңүздөр. Мына уйларды тартып киргиздик. Каналга кирип көрүңүздөр. Азыр жылкылардын, аттарды көргөзүп берели эми. Бир туугандар. Аттар бул жагында болот. Жакшы аттар деле жок көрүнбөйт бирок. Могу ээр жүгөндөрдү сурап койбойлу. Такалар канчадан? 600, 900. 600, 900. Мыгы мененби? Я. Я. Мыгы мененби? Ооба. Мыгы менен. А, могу нокто жүгөндөрдүн бааларын бир айтып койчу. Ар кандай да. Эң арзан жүгөн 400 сом. 400 сомдон канчага чейин? Кете берет, байке, 3000, 4000. 3000, 4000, 5000ге чейин. Аха. Мынакей камчылары. Достор, мына камчылар. Мына ээрлер бар экен, достор, туугандар. Караңыз. Мынакей. Байке, ассалому алейкум. Кандайсыз? Ээрлер канчадан канчага чейин? Булбу? Бул 15, бул 20. Бул 5000, а, бул 20. А, кечиресиздер, 15, 20, тиги 5000, э? Бул кыргыз эр экен, э? Кыргыз эр экен. Баспайбы мындай атты? Баспайды. Токулуп жүргөн. Эски токулуп жүргөн ээрлер экен, мына. Жүгөндөрүңүз канчадан? Комплект 15 миң. Комплект 15 миңге. Номерди калтырып коюңузчу, байке. 700. 0700. 57 57 92. 57 57 92. Жүгөн камчыларчы? Камчылар болар 2000ден, болар 2000. 1,5ден. 1,5. 1,5 миң. 2000ден, 1,5 миңден. Ичи троз эмеспи? Жок, кайыш. Кайыш экен, э? Таза кайыш, могу салынып турса, бирок, э? Салынып тур. Могучу? Алар жип, ал ичи. Ичи жип, э? Алар 700. 700 сомдон, мына. Чала бересиздер байкеме керек болсо. Мондай басмайлар да бар экен. Мындайлар бар экен. Тердиктер. Аттар көрүнбөй атат го, туугандар. Бир эки атты көрсөтүп коеюн. Эшикке турат го, токуп коюптур. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Мына. Эшек. Ээси жок. О, торат канча, торат? Көрөлүчү. Я, байкес. Торат кимдики экен? 200 миң деп аткан. А, 200 миң деп сурап аткан ээси, э? Азыр жок экен, э? Аха. 200 миң деп сурап аткан экен. Ээси жок экен. Күн мынакей ачылып кетти. Көк ат канча экен, байкеси, көк ат? Сиздики эмес экен, э? А, ээси жок, э? Туугандар. Бул көк ат сиздикиби? Жок. Канча, баасын айтып коюңуз? 200пү? 200 экен. Телефон сүйлөшүп атыптыр. Маалымат берчү деймиз. Ассаламу алейкум. Кашка канча, кашка? Алдым ба? А, алдыңызбы? Буйрусын. Канчага алдыңыз? Жакшы экен. Данчакпы? Я. Канчага алдыңыз? Ошо айткан алган бааны айтып койбойсузбу? 150. 150? Буйрусын. Мына. 150гө алдым дейт. 150гө алдым дейт. Араң айтты бирок. Могу торат канча экен, торат? 180? Сеникиби? А, мына. 180 миң. Сурап атты, жаш бала экен бирок. Жакшы. Колдон келишинче көрсөттүк. Буяк көрөлүчү, минип турат го байкемдер. Көрөлүчү. Сурап. Байке, ассаламу алейкум. Канча сурап атасыз? Баасын. Я. 120 000. Жашычы? 3 асый. Улагы, үйүрү барбы? Андай жок. Булчу? 135. Жашы кандай? 2 асый. 2 асый. Сеникичи, иним? Баасын айтып кой. 300. Жашы кандай? 10 жаш. Иә, калтырсаңыз болот, байке. Онлайн сатып бересиз балким. Бастырып көрүңүз. Калтырасыңбы? Айт, айта бер, мына. 502. 0502. 13 81 13. 13 81 13, э? Кайсы райондо болосуз? Көлдө болот. Көлдө экен, Баканбай, Ысык көлдө мына. Көлгө сезонго барат, көлгө түшүп келат, ала алса болот экен, э? Мына ушундай. О, могу жорго экен, э? Базыш жорго. Ай, молодец, чаңдатат го. Могу чаар канча экен, ассалам алейкум? 130. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Мына чаарлар жок болуп баратат, байкемде бар экен го. Чаар. Жашы кандай? 4 азы. 4 азы, э? Мында үйүргө жүргөнбү? Же мындай эле ишке мингич, э, ишке, э? Номер калтырып койбойсузбу? 500. 0500. 19. 19. 13. 13. 14. 14, э? Кайсы райондо болосуз? Кочкор, Нарында экен. Мына Нарын жакта бар ушундайлар, мына чаар. Жакшы. Мынага 300 деген ат, э? Жоон экен. Номер калтырасыңбы сен? Жок, э? Дагы бастырчы буяка. Көрөрмандарга көрсөтүп коелу. Жоон экен мына. Токмоктон ушундай болду. Мейли, молодец, жигит. Абайла, абайла, абайла. Охо. Мына. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Мына жакта бээ бар экен. Ушуну кошуп коелу. Чоң экен кулуну. Тууган, ассалам алейкум. Бээ кимдики? Бирөөнүкү экен. Баасын билбейсиз, э? Кулуну чоңоюп калды. Кулундуу бээлер бар экен. А, толтура экен го. Ой, Нүкөй! Мына кулундуу бээлер. Ой, Нүкө! Нүкүңүз тартпа мени дейт да, точночу. Могу арык экен аябай. Канча экен бээлер? Кулундуу бээлер бар экен го, мына мингенге болгон. Блогер, блогер. Бааларын айтып койбойсуздарбы? 180-ден. 180ден. Сиздикиби? Төртөө. Төрт баш. Төрт баш кулундуу бээлер. Эң жашы канчаны тууду? Баардыгы эле. Баардыгы эле төртүнчү тууд. Мингенге деле болобу? Номер калтырып койбойсузбу онлайн? Сатылып кетип атат. А, уже, мейли, рахмат. Сатылып кетип атат дейт. Мингенге деле болот экен, сааганга деле болот экен. Эми ушундай эми, достор. Мына аба ырайы орто, салкын бирок. Бул бээлер тарткан заттарды. Телефондорун калтырганбыз, чалсаңыздар болот.